Салттуу казак оймо чиймелери жана орнаменттери бар кийимдер Европада чоң популярдуулукка ээ болууда. Казакстандык дизайнер Виталий Ланг өзүнүн мекенин мода тилинде айтып берди. Классикалык эркектердин кийимдеринин италиялык брендинин тең негиздөөчүсү көчмөн маданиятынан шыктанган. Ошондуктан ал өзүнүн коллекциясын символикалык түрдө боз үйдүн элементтери жана улуттук оймо чиймелер менен кооздогон. Кийимдин чиймелеринин аныктыгын баса белгилөө үчүн ал Казакстандын көрүнүктүү туристтик жерлерин түшүргөн. Италиялык бренддин жаратуучуларынын айтымында, өлкө тууралуу европалык аудиторияга айтып жатып, алар мода менен саякатты бириктирип, чет өлкөдөн жаңы конокторду кызыктырууга жана тартууга ниеттенүүдө. Основной ценностью нашего бренда Биздин бренддин негизги баалуулугу жаратылыш менен тыгыз байланыш болуп саналат жана биз биринчи коллекциябызды Казакстанга арноону чечтик. Казакстанда абдан жапайы, кооз жаратылыш бар жана биз моделдик индустрияны колдонуу менен Европадагы Казакстан тууралуу айтып берүүнү чечтик. Мына ушул орнамент мүйүздү билдирет, баса. Бул жерде дал келүү бар, анткени бул топчулар табигый мүйүздөн жасалган. Вот этот орнамент, который означает рог, да, то есть, и, кстати, то есть здесь совпадение тоже, потому что, допустим, вот эти вот пуговицы, они сделаны из натурального рога.